Машалла. Туғандар, мына ушунда азыр Европа жылқысы сатуга чыгып атат. Бирден лайк басып туруңуздар. Кап-кара өңдөгү, адреси Бишкектен Степной деген айылдан. Туғандар, маалымат берүүдөн баштайбыз. Медер байке, бунун Европа деп калдыңыз, документальныйбы? Ооба, документи. Документи менен Европа. Жашы канча болуп калды ошондо? 2 жаштагы кунан экен, а? Документи жаныңызда болсо көрсөтүп кал. Үйдө, кыскасы өзүңүз көрсөтүп бересиз, телефондон. Болсо мына бизге азыр жанына деле коюп коебуз. Мына 4 бут ак болгон өзү кара өңдөө экен жаныбар. Бул документиндеги пародасы кайсы парода болуп калат? Нонюс деген парода. Жашы 2 жаш. Үйрөтүлгөнбү? Жок. Үйрөтүлгөн эмес, а? Ден соолуктары, ичиптештери кандай? Ден соолуктары жакшы. Мына каш кабагы жылкынын көрүңүздөр тугандар. Буту колдору, буттар жагында тияж папак эмес, а? Ооба, таптагы. Мына туяктары тегерек туяк экен. Мына 4 бут ак болгон жаныбар. Мына жылкынын толук көрүнүшү, артынан сорусу дагы мына жайма соорудан. 2 жаштагы Европа жылкысы. Медер байке, бул жөнүндө дагы маалыматтардан өзүңүз айтып бериңиз. Бул эми буюрса дагы чоңойт да. Ооба. Булардын негизи эң эле баа бою чоң болуп калчу эле канчага чейин барат? 1.65 да. Азыркы учурда 1.65, а? Дагы эми 3 жылда жакшы 3 неме 5 жашка чейин чоңойт, а булар, а? 4-5 жашка чейин туугандар дагы чоңойт. Азыркы учурдагы 1.65 бою бар экен. Кап-кара өңдөгү Европа жылкысы. Бунун жагында кличка эмелер бар жокпу? Нонюс. Ооба, кайман аты мынча деп жазылгандары. Китебинде бүт бар. Китебин бүт көрсөтүп бересиз, а? Ооба. Мына төштү көрүңүздөр туугандар. Мына төш буту колдору така көргөн эмес, а? Үйрөтүлгөн эмес болуш керекчи, үйрөтүлгөнбү? Азобу, а? Азо үйрөтүш керек экен мына жаныбар. Бою 1.65. Дагы кандай маалыматтар бар, айтып бериңиз. Жакшы ат деген болушу. Жакшы кылып, баа 3 жылда күтүп жакшы кылып ат кылам дегендер болсо көрө берсин десеңиз, а? Ооба. Мына адреси Бишкектен Степнойдон. Бунун баасын канчага баалайсыз? $8,500. $8,500. 1.65 жанар. Мына баасы $8,500 бааланды. Калганын мен сурап алган маалыматтарды Медер байке өзү айтып берет. Мына жылкынын толук көрүнүшү, видеого лайк басып коюңуздар.